Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн, туугандар, 26 сентябрь 2020-жыл. Бул жерде азыр сиздерге көргөзүүчү багылган букаларды, туугандар, көргөзөбүз. Багылган букалар 30 баш сатууга коюлуп атат. Бул жердин дарегин, адресин айтып өтсөк, Ош шаары, Кара Суу району, туугандар. 9-километрде, Мады тарапка кетип атканда, Ош Алай жолунун 9-километрде ушундай багылган, жемге тойгон, жемделген, союшка жарамдуу букалар 30 баш сатууга чыгып атат, туугандар. Мынакей, азыр сиздерге баарын тартып көргөзүп коеюн дагы, андан кийин ушул буканы баккан ээсине анча мынча суроолорду берели. Туугандар, бул жерде оптом баа экен, базардагыдан арзаныраак кылып беребиз деп атышат, туугандар. Андыктан алдыдагы номерлер турат, ошол боюнча чалып, ушундай бука алам дегендер жана касаптар, туугандар, сүйлөшсөңүздөр болот. Салам алейкум, ака, кандай, жакшысызбы? Бул жерде 30 баш бука бар, а? Ооба, 30 баш. Жаштары кандай? Эң чоңу жана эң кичинеси канча жаштары? Булар почти баардыгы бирдей эле, 1 жашта. 1 жаштан жогору, а? 1 жаштан жок, 2 жаш болоюн деп калган. 2 жаш болоюн деп калды. Мисалы үчүн, мындай килограммы канча чыгат, живой вес? Живой вес 450 килограммга чейин. 450 килограмм ортосу. Ооба. Андан чоңу дагы бар. Чоңу дагы бар. Эми буларды оптом сатып атасыз да, а? Ооба, оптом сатабыз. Ошондо мындай орто баасы канчага айланып калат? Орто баасы 80 000 тегереги да. 80 000дин тегереги, э? Ооба, 80 000. Мынакей, туугандар, 30 баш бука, орто чекене баасы 80 000 сомдун тегерегинде болуп калат экен. Ушул жерде айтып өтүш керек, азыр эт кымбаттап атат, туугандар, Кыргызстанда. Ошондуктан, мисалы үчүн, бир көчөнүн эли ушундай бир бука алып туруп союп алган болсо, арзаныраак түшсө керек, э, азыркы эттин баасына салыштырмалуучу. Ооба. Мынакей, достор, көрүңүздөр, Ош Алай жолунун 9-километринде оңго бурулганда ушул жерде бир коро бар. Адресин телефон номерине чалсаңыздар, тактап айтып берет. Орто баасы, туугандар, 80 000 сомдун айланасында болот экен. Андыктан ушундай букаларды алам дегендер болсо, бул эми багууга мындай тойгон букаларбы же дагы бакса дагы кетет, а? Дагы кетет булар. Дагы кетет, а? Бакса, мындан дагы жакшы болот. Мындан дагы жакшы болот экен. Мынакей, достор. Булар өтө жакшы Эми букалар. ушуну канча ай багылды мына букачы? Булар 4 ай болуп калды. 4 ай багылды, а? 4 айдан өтүп калды. 4 айдан өтүп калыптыр. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, 30 баш бука оптом алам дегендер алдыдагы номерлерге чалыңыздар. Номерлерге байланышып, ушул букаларды көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, оптом сатабыз деп, букаларды жем чөпкө тойгозуп, даяр кылып коюптур. Мынакей, караңыздар, килтейген семиз букалар экен баары. Андыктан, достор, чалыңыздар, 30 баш бука оптом сатууга чыкты. 1 жаштан жогору, 2 жашка барып калган, салмагы 450 килограмм салмактуу чоң букалар бар, арасында аз маз кичирээктери бар, бирок баасына жараша өзүңүздөр сүйлөшүп, баалашып, оптом алып алсаңыздар болот. Мынакей, 30 баш даяр турат, туугандар. Мынакей, ошентип бүгүнкү көргөзүүнү биз бул букаларды чыгаруу менен соңуна чыгарабыз. 26 сентябрь 2020-жыл, туугандар. Көрүңүздөр, букаларды жакканын, өзүңүздөргө жакканын тандап, семизин, чоңун тандап алсаңыздар болот экен. Ошентип бүгүнкү көргөзүү соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар, туугандар.